Жалпы область боюнча 22 курулуш иштери жүрүп жатат. Анын ичинен 7 ири курулуш иштери. Колдо кармаган ушу бетон жумуштар болуп атат. Себеби бетон куйгандан кийин бер жагы энди бир 10-15 күн кармаш керек болуп атат. Азыркы тапта 2 смен жумуш жүрүп жатат. Күндүзгү смен менен түнкү смен. Талас областында президент Садыр Жапаровдун жарлыгына ылайык бир катар курулуш иштери кызуу жүрүп жаткан чагы азыр биз 9 блоктон турган Баластан Балдар оюн-зоок борборуна келдик. Бул жерде жалпы аянты 6,5 гектар делеген жерге Балдар борбору курулууда. Бул жерде курулуш иштери кандай кызуу жүрүп жатат, алдыда сиздерге көрсөтүп бермекчибиз. Азыркы убакта курулушта 200-250 кишинин чамасында иштеп атабыз. Курулуш иштерин аягы июндун аягы августтун башына бүтүргөнгө аракет кылып атабыз. Срогубузга жетишкенге. Азыркы тапта 2 смен жумуш жүрүп жатат. Күндүзгү смен менен түнкү смен. Күндүзгү сменде ошо бир 200 киши иштеп атса, түнкү сменде бир 50 кишиге жакын киши иштеп жатат азыркы убакта. Бетон иштери аяктап, азыр кирпичный кладка, ошо кирпичине кудай буйруса жетип калдык. Кирпичи эми ушу этап-этабы менен акырындан жумуштар бүтүп кетип атат. Строй материалдарыбыздын сапаттары да жакшы, болгон сертификаттардын баары алынып жатат, талаптарга ылайык. Строй материалдан жетишкендик жок, баары жетишип жатат жакшы. Кыргыз Республикасынын президентинин Жапаров Садыр Нуркожоевичтин жарлыгын аткаруу максатында Талас облусунда 2026 жылдын жайында Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнө 35 жылдыгына карата курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Жалпы область боюнча 22 курулуш иштери жүрүп жатат. Анын ичинен 7 ири курулуш иштери. Менин артымда жүрүп аткан курулуш бул Баластан Балдардын оюн-зоок борбору. Андан тышкары Талас мамлекеттик университетинин 5 этаж кампусу салынып жатат. Манас Ордо реконструкциядан өтүп жатат. Талас шаарынын ичинде аллея салынып жатат, парк салынып жатат. Талас облустук оорукананын аянтында перинаталдык борбор салынып жатат. Жана Таластын ичинде жолдор оңдолуп жатат. Бул курулуштун баары июнь-июль айында бүткөрүлөт. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 35 жылдыгына карата бул курулуштар ачылышы болот. Жумуштардын баардыгы кыргыз курулуш тарабынан октябрь айында башталган бул жерде. Ошондо закладка болуп, биринчи бетондор куюлуп, бир Балдар оюн-зоок борбору 9 блоктон турат. Бул жерде биздин Эрмат Жумаевич керектүү бүт информацияны жана керектүү жабдыктардын баарын жабдып бере турган болуп атат. Азыр берде жаңы замандагы робот, адамдар, жаныбарлар ошондой эмелер алып экен да. Жумуштар убагында жүрүп атат. Өзүңөр көрүп тургандай, азыр бетон жумуштар бүтүп атат. Буюрса, бетон жумушу бүтсө, кладкалар башталса, жумуштар уже аягына чыгып калды деп эсептесе болот да. Колдо кармаган ушу бетон жумуштар болуп атат. Себеби бетон куйгандан кийин бер жагы энди бир 10-15 күн кармаш керек болуп атат. Анткени өзүңөр билесиздер, бетон кургаш керек, катуу кармаш керек. Берде оор конструкция болгондон ошол себептен убакыт кармалып атат да. Бүгүнкү күндө азыр 250 киши иштеп атат. Дагы где-то 100ге жакын кишини тарта турган болуп атабыз да. Себеби кирпич коюп шыбак башталганда
адамдар жетишпей калат да. Ошол себептен азыр мына бул кладкага келгенде дагы бир 100 кишидей тартабыз. Мындай борбор Кыргызстан боюнча жок го дейм. Общий Кыргызстан боюнча. Ошондо бу жерде Кыргызстандын биринчи Диснейленди деп айтса болот да. 9 блоктун ичинде ар түрдүү эмелер, бутиктер, оюн жоок борборлор жайгашат. Пока анын баардыгы каралып атат. Баластан балдар оюн-жоок борбору курулуп бүткөн соң бул жерде кинотеатр, роботтор дүйнөсү жана Дисней сыяктуу бир катар оюн-жоок үйлөр ачылат. Ал эми учурда бул жерде 250дөн ашык адам 2 сменде күнү-түнү иш алып барууда.